Эсепсиз кылымдан бери кыргыз баласын көкүрөктөгү бир нерсе житирбей сактап келет. Ал мамлекетибизди кайра кайтарабыз деген улуу үндөө. Бул мүдөө деп эчен эрдин жаны учту, эчен эненин көз жашы акты. Сынбайлы, чөкпөйлү. Эне эрди эл кызматына тууйт. Эл мүдөөсү деп жан берген ар бир курмандык бош кетпей, ар намыска айланып, мамлекетибиздин пайдубалында бирге турууга жетелеп баратпайбы.